Шашылыш түрдө, достор, арзан баада үч бөлмөлүү батир сатууга чыкты. Көрүңүздөр, мына ушундай сонун ремонту менен 77-сериядагы таза үч бөлмөлүү батир. Техпаспорту бар. Коммуникация баары центральный. Адрес дагы өтө сонун жерде, караңыздар. Мен турган жер Зайнабидинова. Тагыраагы Райымбекова 2 десеңиздер, мына ушул жерге келесиздер. Двор тарабы аябай кенен, детская площадкалары каралган. Мына ушундай парковка кылсаңыздар машинаңыздарды, место кеңири дегендей. Достор, батирибиз сквозная планировкада. Көрүңүздөр, буюрса, баарыңыздарга жагат бул батир. Главный эшик, главный эшиктен кирсеңиздер эле, сол тарабында ашканасы. Жүрүңүздөр, бир чекеден көрсөтө берейин. Холодильник, газ плита баардыгы калат экен. Мына газдар кирген, суу кирген дегендей. Документтери баары таза, техпаспорт бар, коммуникация баары центральный. Бул тарабы ошол детская комната, терезеси батыш тарапты карайт. Көрүңүздөр. Базарчыкты билесиздер, а, Зайнаптагы базарчыкты, ошол тарап. Ак Бура дарыясы өтөт. Сулайман тоосу бул жерде турат. Көрүнүп атабы? Өтө сонун. Так, жүрүңүздөр. Бул жака кирсеңиздер, ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Натяжной потолоктор, гүлдүү обойлор, мынабу асты баардык бөлмөлөрдө ламинат басып коюптур. Бул жагы өзүнчө ажатканасы. Бул тарабы өзүнчө ваннасы, раковина, аристон, терезелер каралган. Достор, көрүңүздөр, коммуникация баары центральный болгон, мына ушундай сквозная планировкадагы үч бөлмөлүү батир. Баасы 77 000 долларга коюлду. Бул эми айтылыш баасы, сөзсүз түрдө кеми болот. Чалыңыздар ээсине. Эгерде, туугандар, сиздердин наличка акчаңыздар жок болсо, ипотека жолу менен деле алсаңыздар болот экен. Техпаспорту бар. Буюрса, аласыздар, өзүңүздөрдүн атыңыздарга өткөзөсүздөр, келип эле жашай бересиздер. Мынакей, туугандар, шашылыңыздар. Мечит тараптан базар тарапка көздөй келе жатып, сол тарапта мына ушул Неман дарыканасынан 50 метр ичкериге киресиздер, оң тарапта жайгашкан.